Ал Укул Осмонов, Федор Достоевский, Михаил Лермонтов сыяктуу улуу жазуучулардын өмүрүн алган кургак учук илдети коркунучтуу угулат. Буга чейин аталган илдети жуктуруп алгандар өмүрү менен кош айтышса, бүгүнкү күндө медицина буга жол бербей келет. Антсе дагы бүгүнкү күнгө чейин аталган илдети жуктуруп алгандар коомчулуктан четтелип, басмырлоо жана кодулоого душар болуп келет. Маселен оң жагына чечиш үчүн оорулууларга бир гана медициналык эмес, психологиялык жактан дагы жардам көрсөтүү канчалык маанилүү экендигин эксперттер баса белгилеп кетишти. Буга чейин кургак учук инфекциясы элдердин оюнда коркунучтуу элестерди калтырып келген. Ага негизги фактор катары элдердин элдик медицинага таянгандыгы. Элдик медицинанын жардам аркылуу айыгууну көздөгөндөр өзүн өлүмгө кептегенине барабар. Атайын илдетке каршы медициналык дары-дармектердин жардамысыз айыгуу мүмкүн эмес деген мед кызматкерлерден баштап, бейтаптардан бери айтууда. Ошон үчүн бул оору эч кандай народный медицина менен айыкпайт. Только эле туберкулёздун дарылары менен айыгат. Ошон үчүн мен ошол диагнозун билген кезден баштап эле дарыларды ичип баштадым. Тамагымды күчтөнткөнгө аракет кылчумун, таза абада жүргөндө, комнаталарымды проветривать этип тазалап турганга аракет кылчумун. Мен менен чогуу иштегендер, менин кошуналарым деле, балдарымды ойнотпой, ал үйгө барба, бир туугандары той топур болуп калса, аларды аны чакырба. Ал ушундай оору менен ооруйт экен деген болгон. Кургак учук өз учурунда дарыланбаса өлүмгө кептеши мүмкүн. Оорунун баштапкы стадиясында эч кандай белгилери байкалбагандыктан түрдүү профилактикалык текшерүүлөр болуп турат. Улуу адамдар жыл сайын флюорографиядан өтүп турса, ал эми жаш балдар манту үлгүсүн алат. Ошол айрыкча ошо кургак учук менен ооруган бейтаптар келгенде биздин бейтаптар өтө жылуу, жумшак мамиле кылышат. Ошол эле учурда жанагы бир гана дары дармек менен берип чектелбесен, ошол эле бейтаптын ошол кандай жүрүм туруму кандай болуш керек, кандай жанагындай физикалык кандай нагрузкалар болуш керек, дары дармектерди кайсы учурда ичиш керек, ошого окшон бүт маалыматтарды толук беришет. Кургак учук менен ооруп жаткан адам тууралуу маалымат мед кызматкер менен бейтаптын ортосундагы купуя сыр боюнча сакталышы шарт. Эксперттердин айтымында кургак учукту дарылоого караганда аны алдын алуу бир топ жеңил. Ар бир адам өзүнүн ден соолугуна кам көрүү аркылуу ар түрдүү өнөкөт ооруларды алдын ала алат. Айжамалбек Султанова, Майрамбек Камытов, Баласагын ТВ.